Максим Горький, Макар Чудра. Күндөрдүн биринде бардыгыбыз чогуу алып иштер жөнүндө сүйлөшүп жаттык. Көңүлсүз болуп кетти. Данило Лойкодон бир ырдап койчу. Жаныбызды рахаттандырып, көңүлүбүздү ачып жиберчи деп суранды да Раддага бир көз туруп карады. Радда болсо андан бир аз нарыракта, чалкасына түшүп асманга карап жаткан болуучу. Лойка кыяктын кылдарына кыякты коюп ойной баштады. Кыяк ушундай бир безилдеп сүйлөй баштады дейсиң. Ал ачык кыздын жүрөгүнө окшоп кетти. Мына ошондо Лойка ырдай баштады. Радда башын буруп, бир аз өйдө көтөрүлдү да ырчынын көзүнө карап жылмайып койду. Лойка таң шоолосундай жарк эте түштү. Мына, ыр десең, эми эч ким мынтип ырдай албайт. Радда болсо кербезденип сүйлөйт. Сен анчалык бийик учпасаң боло, Лойка. Кулаганда бутуң менен түшпөй, мурдуң балчыкка тийип, мурутуңду булгайсың. Көзүмө кара. Ырчага жырткычтар чалая карады. Бирок эчтеке дебеди. Жигит өзүн токтотуп калды да анан кийин кайра ырдай баштады. Мына, ырдын төрөсү, деди Данило. Мындай ырды эч качан уккан эмесмин. Эгер калпайтчу болсом, шайтандын канжасы болуп калайын. Карыя Нур муруттарын кабырат, ийиндерин секирте баштады. Зообардын сонун ыры бардыгыбызга тек жага түштү. Ал Радда гана жаккан жок. Күндөрдүн биринде бүркүттүн шаңшуусун мазактап, чиркей так мына ушинтип зыңылдап ырдаган экен. Балким сен Радда камчыны каалап тургандырсың, деп Данило аны көздөй оптулду эле. Зообар бөркүн жерге бир уруп кара топурактай түңөрө түштү. Токто, Данило! Кызыңды мага аялдыкка бер. Эгер колуңан келсе, ала кой. Жарайт, деди Лойка жана кызга карап мындайча сөз баштады. Бери кара, кыз, менин сөзүмө бир аз кулак салып тур. Көп эле оолжуп чирене бербе. Мен сага окшогондордун көбүн көргөм. Чын айтам, көбүн көргөм. Бирок бирөө да сага окшоп менин жүрөгүмдү козголто алган эмес эле. Эх, Радда, сен менин жүрөгүмдү туткундап алдың. Айла барбы? Талаанын азуатын Радда жүгөндөдү деп ойлоп калдык. Күтпөгөн жерден Лойка колдорун шилтеп чалкасынан кетти да көп этип жерге жыгылды. Көрсө, Радда белиндеги кол камчысын анын бутун көздөй үйрүп, анан өзүн көздөй тартып жибергенде Лойка чалкасынан кетип жыгылган экен. Сен эртең мага багынасың. Бүткүл коомдун алдында менин аягыма жүгүнүп, менин оң колумду өбөсүң. Мына ошондо мен сенин аялың боломун. Лойка четке шап чыгып берди да көкүрөгүнөн жарадар болгонсуп бүткүл мейкин талааны жаңыртып кыйкырып жиберди. Радда сестее түштү, бирок сыр билгизбеди. Кана эмесе, эртеңге чейин кош бол. Эртең менин айткандарымды иштейсиң. Уктуңбу, Лойка? Уктум, деди да Зообар умтулуп, бирде ыйлап, бирде күлүп жерге тарс жыгылды. Эртеси кечинде ал оолонгон оттун тегерегинде чолгон кезде Лойка да келди. Иштин жайы мына мындай жолдоштор. Мына ушул түнү мен өзүмдүн жүрөгүмдү карап чыктым. Анда өзүмдүн эски, эркин турмушум үчүн орун таппадым. Анда Радда гана жашап турат. Мына ошол гана. Мен Радданы өзүмдүн эркимен артык сүйөм. Ал өзүнүн эркин менден артык сүйөт. Мына ошондуктан мен анын аягына жүгүнүп, баш уунмакчы болдум. Өзүмдүн эркиме да жаным ачыбайт. Мына ушундай эмеспи? Радда унчукпай түңөрүп туруп, өзүнүн бутун көрсөттү да. Кана, деди Радда Зообарга. Эй, ашыкпа, үлгүрөсүң, жадатып да жиберер. Анан иштин жайы мына мындай жолдоштор. Эми эмне калды? Мен Раддамды мага көрсөткөн жүрөгү чындап эле ошондой бекен. Мына ошону сынап көрүү гана калды. Радда жерге кулап, анын көкүрөгүнөн Зообардын кышак бычагын сабы чыгып калды. Радда бычакты ыргытып жиберип, жараны өзүнүн олоңдой кара чачы менен жапты да күлүмсүрөп туруп. Кош бол, Лойка. Сен ушинтериңди мен билген элем. Эх, текебердиби Ханзада, мен эми сенин аяңа жүгүнүп баш урунайын, деп Лойка өлүп жаткан Радданын бутуна эриндерин тийгизген бойдо былк этпей катты да калды. А Данило болсо Радданын көкүрөгүнөн сууралап ыргытып жиберген бычакты колуна алып, Лойканын жүрөгүнө туштап туруп, анын аркасына бычакты бышып алды. Лойка
ушундай экен да, деди да